Прожиточный минимум тууралуу сөз кылып атасыңар да, 7.000. Орустардыкы 18.000 болуп атат. Анан биздики кантип эле 7.000 болуп калат. Өзүңөр ойлобойсуңар, эми алар рубль менен айтканда биздин сомго чаккыла, инфляциянын айырмасын чаккыла ошондо алып келгенде бизде бир жок дегенде деген бир 15.000ден кем эмес болуш керек. Ошондуктан мен макул эмесмин, бул бир аферисттердин чыгарган жыйынтыгы ал. Чын-чынына келгенде жашаганга болбойт. Даже 20.000ге болбойт жашаганга. Сиз айына канча табасыз? Мен пенсионермин. 2300 сом пенсия алам. Мен айтканым ошону, мен өзүмдүн практикаман айтып атам. Мен алышка келгем жок. Мен деген ошол баягы эме наматтын эки түрү бар. Бирөөсү жакшынакай деген баягы 150 сомдон 200 сомго чейин келет. Анан кырмычыктар деп коет, баягы күйүк жыттанган. Мен ошол күйүк жыттанга 80 сомдон алчу элем, азыр по-моему 100 сом болуп калды. 4-5 килограмм алып келем да ошону кошуп ал деген көк чай алып келем 2 килограмм. Ошол жетет. Мен өзүм башыман өткөрүлмөй айтып атам мен ошол. Ошо 2800 сом ошо пенсияны ошого да. Бу энең акмак деген тигилер жетекчилер деген алар бир кыздарга барганда, бир отурганда 10.000 төлөшөт, мен билем аны. Бул просто элди шылдаңдагандык, элди мазактагандын белгиси деп эсептейм менчи. Мен айына канча иштетем? Бир 10.000ге жакын иштетем. Айлыгыма жараша. Квартирада турасызбы? Жок, үйүм бар. Неберелерим менен. Үйүңүз болуп туруп 10.000 иштетесиз. Ооба. Негизи эле студенттер 7.000ге жашаса болобу? Студенттер эми эконом кылса жашаса болот. Мен студенттерди жашай алат деп мен кылам, себеби алар кичине болсо дагы бир өзүнө иштете алса болот, балам. Студент балаңыз же неберелериңиз барбы? Студентим бар. Аптасына канча бересиз? Студентти эми апасы берет, мен неберем да, а мен студенттерим бүткөн балам, баары. Эконом кылса болот баарын. Эконом жашаса болот. Ооба, аракет кылыш керек, аны үчүн эконом кылыш керек баардык нерсени. Эми азык-түлүктүн кымбатташы менен дагы салыштырса болобу? Конечно, азыр азык-түлүк аябай эле кымбат баардыгычы. Тем более мына жаз убакыты өтө кымбат. Анан эми анча-мынчаны жебей коюп эки аттаса болот да. Ошол балам. Рахмат. Негизи сиз айына канча иштетесиз? Айына билбейт экен эже. Орточо эсеп менен ошондой эле болуп калат, ошо 7.000 8.000 болуп калса керек. Квартирада турасызбы? Ооба, квартирада турам. Айына канча төлөйсүз? Айына 4.000 сом төлөйбүз. Мисалы үчүн квартирада айына 4.000 сом төлөйт экенсиз. Мындан сырткары тамак ашыңыз бар, достор менен жолугасыз, киного барасыз, ошол акчалар менен кошулуп кеткенде 7.501 сом бир айга жашаганга мүмкүнбү? Ооба, жетет, 7.100. Аптасына 1000 сомдон коротобуз да. Квартплат 3000 болсо, аптасына 1000 сомдон болуп калат. 4, 5, 6, 7.000 болуп калат. Ошондо бир айда жашаса болуп калат экен. Бир айда 7.000 иштетесиз. Мисалы үчүн кыздар менен кафеге, киного барып калсачы? Жетпей. Кафе, киного. Ого, мен азыр ороз очурунда мисалы аз эле акча кетти десек болот. Анан көбү ата-энесин менен же бир туугандардын үйүндө жашагандар бар. Алыстан келгендер гана басымдуу бөлүгү ошол. 8.000ден бир досум айткандай 10.000 алам айына дегендей. Орто эсеп менен айына ошондо 8.000 7.000 барат. 8-7.000 жашаса болот. Квартирада турасызбы же общежитиеда? Өзүмдүн үйүмдө. Сиздин өзүңүздүн үйүңүздө болгондо 5.000 кетиресиз. Если квартирага чыксаңызчы? 7.000 жетсе керек. Канча болбосо дагы. Иштейсизби же студентсизби? Студентмин. Акчаны ата-энеңиз берет. Акчам актене. Мисалы үчүн айына канча аласыз алардан? Карманный расходторго күнүнө 100дөн берсе топтолуп калат дейм да, көп эле. Мындан сырткары киного, тамак ашка же болбосо досторуңуз менен кафеге барасыз да. Ошолорго бир барганыңызда канча иштетесиз? Бир жумада бир барсам 500дөй кетет. Бир жолу барсам 500дөй кетет. 7.500 бир сомго. Бирайга. Ооба, жашаса болот. Эгерде адам өзүнө карап экономия этип жашаса болсо керек. Негизи айына канча табасыз? Айына мен көп эле табабыз, эми аны саны менен айтканга болбойт го. Квартплат, тамак ашыңызга орточо эсеппен канча кетиресиз? Орточо эсепмен 20.000ге жакын жолу кетет да. Азыр 7.000ге чындап азыр Ош шаарында жашаш кыйын азыр. Иши тем более продукталар кымбат. За проезд, андай мындай ишке барып келиш
анча мынча нерселердин кем болуп калат да, ошолорго да алганга туура келип калат. Ошого көбүрөөк кетип калат.